Алып кеткен жоксуң, Соке. Куйругуна да жетпей калдым. 5 жыл сен башкарган областта 5 гектар сугат жер пайда болгон жок. Мен таза сууну чечип берем дейт. 5 жыл губернатор болдуң, беш үйгө таза суу чыгарган жоксуң, айланайын. Ошондой сөздөрүнү сиздер билип алышыңыздар керек. Эмне үчүн мага микрофон бергенден коркушат? Азраил алейхисаламды көргөндөй коркушат. Туура кылат, корксун. Себеп булардын күнү, булардын тайраңдоосу, булардын жалганы иншалла 15инде бүтөт. Кудай кааласа, бүтөт. Биз нукура элдик президентти шайлайбыз, иншалла. Кудай кааласа, элдин көкүрөгүндөгү азаматты шайлайбыз. Моундай берип, кыйкыртып, бакыртып келип, жолдордун баарын тоскон президенттин бизге кереги жок. Кандай дейсиздер? Баракелде. Мына келгениңиздерге, ушул жерде турганыңыздарга. Бир эжеке мына жерде туруп айтат: «Суроо берейин деп атам, өлтүрөт, эртең мени айдайт», — дейт. Айдай албайт, эже, ишенип коюңуз, айдай албайт. Ырыскыны сизге Аллах берет, эжеке, Аллах берет, пендеси бере албайт. Сооронбай эртең сиздин атыңыздын ким экенин да билбейт. Сиз урнага барганыңызда жалгыз сиз билесиз, жараткан Алла билип турат, калган эч ким билбейт. Коркпоңуздар. Мына, жигиттер, достор, агалар, инилер, ата энебизди да алдап, аялыбызды да алдап, бир иштерин жасап эле жүрүп атпайбызбы? Анан ошол мектептин директорун алдай албай калабызбы? Жөн шылтоо издебейли. Биз канчалык караңгы болгон болсок, бийлик ошончолук колдонот. Мага жанакы жерден келип улам улам беришип атат суроо: «Сизге эмнеге сөз бербейт, сизге эмнеге сөз бербейт?» — деп. Көрдүңөр, мен маданияттуу болуп күттүм. Эки талапкер турат. Эгерде коркпосо, Соке, мен сүйлөп бүткөндөн кийин «Келиңиз, экинчи талапкер келип калыптыр», келип калыптыр эмес, «Ушунун ордун ээлеп алдым эле, уялып атам» деп койбойбу. Ошондой дей алган жок. Мен өзгөңгө өткөндө, талапкерлер барганда, өзүм кошуп бардым, «Кош келиңиздер» деп айттым. Мен бүтүндөй элге кайрылдым: «Кимди жактырсаңыздар, колдоп коюңуздар», — дедим. Мен микрофон бербей койдумбу бирөөгө? Жок. Неге? Себеп биздин жүрөгүбүз кенен, биздин ишеничибиз бекем. Бирөөнүн колуна микрофон тийсе, калтырап, Азрайылды көргөндөй титиребейбиз. Ошондуктан мен ким кааласа, микрофонду бердим. «Талапкердин баары келсин», — дедим. Аны көрдүңүздөр өзүңүздөр. Эми, урматтуу агалар, ар кандай нерселерге карабай, ушул жерге келгениңиздерге, жолугушууга, ушул сөздү угалы деп кайдыгер болбой келгениңиздерге рахмат. Аллах баарыбызга ыйман берсин, ден соолук берсин, тынчтык берсин. Эч качан аял кишинин көзүнөн көз жаш тамбасын. Көз жаш тамсын тек гана баласы мектептен 5 алып келсе же болбосо келини уул төрөсө же Россияда тишини кирин соруп жүргөн баласы 5-6 жылда энени зар какшатып, жыртына зар болгон балдары келип кучагына толтургандагы чыккан көз жаш чыксын, башка көз жаш чыкпасын. Президенттик бийлик мансап эмес, ал бул жашоодогу максат эмес, ал тек гана турмушту оңдоого болгон бир. Мына, микрофону жок сүйлөй албай атпадымбы мен азыр? Президенттик кызмат бул мага микрофон. Мен өзүмдүн оюмду, өзүмдүн пикиримди ишке ашырууга болгон бир курал. А Сокенин 7 жыл уктаганда да түшүнө кирген эмес өкмөт башчы болуп калам деп. Пешенесине жазып койгон экен досу, бир жакшы настроениеде отурганда «Болосуң» деп койсо керек. Ошону менен жүрүп атат. Бул жигит эч качан күрөшүп чоңойгон эмес. Дайым чоңойгончо атасынын, атасынан кийин жездесинин, жездесинен кийин досунун аркасы менен келет. Мына ушундай, урматтуу туугандар. Эми.